Mercedes-Benz E350 жылы 2006 жылы чыгарылган японец объем 3.5 баасы 13900 доллар. Toyota Avensis объем 1.8 коробкасы автомат Германиядан келген жылы 2004 жылы чыгарылган 176000 пробег жүрттүр. Кыргызстанда жүргөн эмес бул машина. Сол руль баасы 9500 доллар. Телефон номерін көрсетіңіз. Mercedes-Benz ML 350 жылы 2006 жылы чыгарылған европеец басы 11800 доллар. Телефон номерін көрсетіңіз. Subaru Legacy BL5 2006 жылы чыгарылған объем 2 пробег 117000 километр жүрттүр. Кыргызстандан жүргөн эмес. Баасы 6900 доллар. Телефон номері 2003 Тиана объем 2.3 жылы 2004 жылы чыгарылған пробег 154000 километр жүрттүр. Кыргызстанда жүргөн эмес. Баасы жазылыптыр. BMW E60 2008 жылы чыгарылган объем 3 рестайлинг баасы жазылыптыр. Сиздерге телефон номерин көрсөтөбүз.
Toyota Prius 2009 жылы чыгарылган европеец. Toyota Harrier 2003 жылы чыгарылган передний привод объем 2.4 114 000 км жүрүп тур. Хумма Аккорд Прайвру 2003 жылы чыгарылган объем 2 басы жазылбаптыр. Toyota Surf 2003 жылы чыгарылган 4WD объем 2.7 газ бензин. Toyota Camry 2004 жылы чыгарылган объем 2.4 Levy Roo. Летний болгон экен. Toyota East объем 1.3 2004 жылы чыгарылган басы 5300 доллар. Toyota Noah 2004 жылы чыгарылган объем 2. Бул унаанындагы басы жазылбаптыр. Toyota Hilux 2003 жылы чыгарылган объем 1.5 111 000 пробег жүрүп тур. Басы 6000 доллар.
Subaru Outback 2004 жылы чыгарылган. Объем 2.5. Honda Odyssey 2004 жылы чыгарылган. Объем 2.4. Передний перевод. Toyota Estima без пробег Кыргызстанда жүргөн эмес. Баасы 8700 доллар суралыптыр. Дөңгөлөктөрү летний. Сиздердин суранычыңыздар боюнча аткарылып атабыз. Каналдан алыстабай, каналга жазылып, лайк басып, кандай унааларды көргүңүздөр келсе, комментарийге жазыңыздар, суроолор боюнча тартабыз.